Кыргызстандагы демократиянын түптөлүшүнө, адам укуктарынын корголушуна, өлкөнүн өз алдынча көз карандысыз мамлекет катары сакталышына, наркотөргүч салым кошкон инсанды тарбиялаган Тилла апанын абалынан Жогорку кеңештин депутаттары кабар алды. Тилла апа азыр бактылуу карылыкты өткөрүп жатат. Ал уулумду камап койду деп муңайбайт. Эскерисинче бардык кыргыз элин жаңы жылы менен куттуктады. Мыймандар, баарың келгениңерге рахмат балам. Баарыңы ден соолугуң болсун, тынччылык заман болсун. Жаңы жыл жакшы жыл болсун. Мен баламан туулган күнү кут болсун. Мен ушул келип, өнөчкөстүн апасынан кабар алалы, ушул кишинин батасын алалы деген тилек болду. Себеби өзүңүздөргө белгилүү, бүгүн өнөчкөстүн туулган күнү болчу. Ушул туулган күнүнө келип, туугандары менен бирге ушул жерде апабызды куттуктайлы деп келдик. Мына азыр куттуктап чыктык. Энебиздин ушул баягы бекем турганы көзүнө көрүнүп турат. Кандай эне ушундай уулду төрөдү дегенде мына өнөчүрдө саясатчыны тарбиялаган эненин батасын алуу мен үчүн бул эң чоң ыйык сыйлык нерсе болчу. Ошол үчүн биринчи иш сапарды ушул Базар Коргон районунан баштадык. Ал эми Жогорку кеңештин бир топ депутаттары Өмүрбек Текебаевдин абалы менен таанышып кайтышты. Партиялаштары оппозиция лидеринин туулган күнүн белгилешти. Туулган күнгө белгилүү саясатчы, коомдук ишмерлер, журналисттер катышты. Бул күн майрамдык мааракеден саясий конференцияга айланды. Анткени чогулгандар Өмүрбек Текебаевдин баскан жолуна баа беришип, учурдагы саясий абалды дасторкон үстүндө талкуулашты. Только потому, что один международный аферист сказал, что он дал ему миллион долларов, это не является доказательством. И я там говорил, хочу повторить еще раз, вот вы записываете, я еще раз хочу. Я сказал, завтра может найтись такие же люди, которые на имя нынешнего президента и других руководителей республики будут говорить таким же образом, что я вот этому человеку давал миллион долларов. И что мы думаем всех сажать только по показаниям или по... Только по утверждению международных аферистов. Бул кишинин орду түрмөдө эмес. Бул кишинин орду Кыргызстандын эң алдыңкы авангардтык жолунда Кыргызстандын келечеги менен байланышкан өзүнүн эң сонун иштерин жасап келген дагы жасайт. Ошондуктан мен ооруканада жаткан болсом дагы келип ошол саратниктердин алдында, кесиптештердин алдында сөз айтып отурганым мен үчүн абдан чоң бакыт. Себеби Өмүрбек Чиркешев ага татыктуу. Ага татыктуу. Бул киши Кыргызстандын демократиялык коомунун калыптанышына башталышынан бери келе жаткан экинин бири ушул Өмүрбек Чиркешевич Текебаев. Өмүрбек Чиркешевич менен жолугушуп келгенбиз. Алгыш келген абдан таң калдым. Улардай эле айрым сиз айтып айтып берип ондай болуш керек, баарыңарды курагам деп сизге дем күчтөм. Мындай мурда кандай болсо ошондой эле Өмүрбек Текебаев экен. Сынып калган, дедирип мындай лүңкүрөп калгандай, дугу түшүп калгандай түрү жок. Мен Кайрат Аскерович пландарын түзүп 2020 жылда шайлоого мондай программа менен барам. Элиме барып моунтуп айтам деп моунтуп айрактан болду. Түрмө эгерде саясатчы чыдамкайлыгын көрсөтсө, кайраттуулугун көрсөтсө, өзүнүн койгон максатына таанбаса, кайтып курчутуп саясатчыга чоң эгилик алып келиши да мүмкүн. Ошондуктан курчутуп чоң эгилик алып келиши мүмкүн. Анан эми мен муну эмне үчүн айтып атам? Кыргызстандын башында келген адамдардын баардыгы эле чалабышып келген адам экенин көрүнүп атат да. Ушу эгерде мына түрмөдөн кийин Өмүрбек аябай бышат эле да. Менин оюмча ушу эгерде бир бешенеси да кудай жазып эртерээк тартыптан кутулуп элге аралашып кетсе эл Өмүрбекти колдойт. Мен ошону каалайт элем. Өмүрбек Текебаевдин тарапташтары адилеттүүлүк, чындык жеңээрине бөркүндөй ишенишет. Алар оппозициячыл саясатчынын абак торунан бошоп, саясат айдыңына келишин чыдамсыздык менен күтүшүүдө.